3 yıl murda biz spirт сатат элек, спирт дейт. Анан жумасына bir gün отурат элек, ошол күндө сиздин сабакка туш келет эле дейт. Анан сизге бурабыз дагы аракты ичебиз, дос кылабыз, бир неке кылабыз, сүйлөй беребиз. Кете кара деп күлүп коебуз дейт. Ошентип биздин вечер сиздин сабакка туш келет дейт да. Анан ошентип отуруп bir күнү дейт, биздин тастоктон арак кетти биринчи дейт. Анан bir күнү карасак дейт, биздин соодагы спирттен сахарга өтүптүр дейт. Анан bir күнү карасак эле эркектер бөлөк үйдө, аялдар бөлөк үйдө туруп калыппыз дейт. Өзүбүз билбейбиз дейт. 2 жылдан кийин карасак, бардыгыбыз намазхан болуп кетиппиз дегенде көзүмөн жаш шундай төгүлүп кетти. Мен 4 жыл экоманаста сүйлөдүм. Жөн эле сүйлөй берсем, бирөө укпаса, бир пайдасы болбосо деп үмүтүм үзүлүп калды эле да. Бир пайдасы билинбейт мага. Бирөө мусулман болдубу же башка болдубу деп өзүм дагы чарчап, анан кетип калдым эле. Барсам тигилер ушундай болгон экен, келгиче ыйлап келди. Бирок ал сүйүнүчтүн жашы эле да. Азыр ошондон бери бирөө сүйлөп бер десе, эч жок деп. Мен билем, Кудайым ниет түз болгон болсо, ал бир жерде пайдасы тийип ата турмактыр.